саламатсыңарбы балдар 11-ші қасын алгебра жана анализін башталышы предметі ойынша, кезектеге эфир аркылуу үші сабагыбызды баштайбыз Бүгінгі сабагыбыздын темасы логарифмалық теңдемелер жана барабарсыздыктар Бұл сабақта біз логарифмалық теңдемелерди жана барабарсыздыктарды чыгаруунун жолдырын көріпіз. физик теоретик нобель сыйлыгынын лауреаты альберт эйнштейн теңдемелер мен үчүн маанилүү анткени саясат азыркы учур үчүн гана ал эми теңдемелер түбөлүктүү деп айткан экен эмесе ушул түбөлүк бизге кызмат кыла турган теңдемелерди бүгүн чыгарууну үйрөнөбүз логарифмалык теңдемелер жөнүндө сөз болуп аткандыктан логарифма жөнүндө түшүнүктөрдү кайталап алалы логарифма а негизи боюнча б барабар с болсо анда анын сы даражасы барабар б Башқа чайтқанда анықтама ойынша, а негізі ойынша, бұ санын логарифмасы деп бұ санын алу үчін а санын көтөрүүгө керек болған даража көрсөткүч деп айтканбыз Әлеме негіз негизги дештік, анын логарифм а негізі ойынша б даражасы барабар б логарифмалык теңдемелерди чыгарууга керек боло турган теореманы кайталап алалы логарифма а негизи боюнча t барабар логорифма а негизи боюнча с барабардыгы t барабар с болгондо гана туура болот мында а бирге барабар болбогон оң сан ал эми т жана s оң сандар логарифмалык теңдемелер деп логарифма а негизи боюнча f x барабар логарифма aа негизи боюнча ж иx түрүндөгү теңдемелерди же ушул түргө келтирилүүчү теңдемелерди айтабыз мында а бирге барабар болбогон оң сан логарифма а негизи боюнча ик барабар б бул эң жөнөкөй логарифмалык теңдеме бул теңдеме чиймеден карасаңар б кандай гана сан болбосун ал бир гана чыгарылышка ээ болот ал чыгарылыш x барабар анын б даражасына мисал карап көрөлү Тенгемені чығарғыла логарифма 3 негіз ойынша 2x плюс 1 барабар 2. Бұл тенгемені анықтаманын негізінде 2x плюс 1 барабар 3 түн квадраты деп тез алабыз. Мындан 2x 8 ге барабар, x барабар 4, джоуы 4-кі барабар. Логарифмалық тенгемелерді чығарған уақта логарифма астындағы тойынтыма 12. мааниге ээ болушу зарыл ошондуктан төрттү ордуна коюп көрсөңөр эки көбөйтүлгөн төрт плюс бир бул тогузга барабар демек үчтүн квадраты тогузга барабар экендиг келип чыгат кийинки мисалды карайлы теңдемени чыгаргыла логарифма үч негизи боюнча x квадрат минус он бир x плюс жыйырма жети барабар эки бул теңдемени дагы аныктаманын Негізінде шығарсақ болады. құлды. x2-11x плюс 27 баралар, 3 түн квадраты жет 9 қа баралар. Мыңдан x2-11 плюс 18 баралар, 0 деген квадраттық тендеме келес. Бұл тендемен V түн мен шығарсақ, x1-ші тамыры 2-ге, x2-ші тамыры 9 қа баралар. Логарифма асындағы тойынтыманын 10-үкендегін текшеріп күрілі. икс биринчи тамырды койгон убакта барабар тогузга нолдон чоң икс экинчи маанисин койсок барабар тогузга нолдон чоң демек жообу эки жана тогуз эки сан тең боло алат экен кийинки мисалды карайлы теңдемени чыгаргыла логарифм эки негизи боюнча x барабар 3 минус x-қа. Бұл тенгімені чығарыш үшін біз функционалдық графиктік методты қолдың ауыз. Башқа тәйтқанда fx паралар логарифм 2 негіз ойынша x функциясының графикін сізу алалы. Ушыл өле координатлар системасына fx паралар 3 минус x функциясының графикін дағы сіз ауыз. Бұл 2 график 2 1 деген чекітте кесіліш ері көрініп тұрады. Демек, кесілішкен чекіттің апциссасы теңдеменің тамыры бола олады. X бар 2, 2-ні ордына қойсоқ, логарифм 2 негізі үзі 2 бар 1-ге, 3-тен 2-ні алсақ 1-ге, 1 бар 1 деген туыра бар бар қайлан Демек, жоуы X бар 2. Жоғырқы логарифма қойсоқ, а негизи боюнча т барабар логарифма а негизи боюнча с барабардыгы t барабар с болгондо гана туура деген теореманын негизинде төмөнкү натыйжаны алсак болот эгерде ф x нолдон чоң болсо жана ж кс нолдон чоң болсо логарифма а негизи боюнча f x барабар логорифма a негизи боюнча ж x логарифмалык теңдемеси ф x барабар ж x теңдемесине тең күчтө болот мында а бирге барабар болбогон оң сан болот мисал карайлы теңдемени чыгаргыла логарифма үч негизи боюнча ктин квадраты плюс алты барабар логарифма үч негизи боюнча беш икс чыгаруу үчүн негиздери бирдей болгондуктан логарифма астындагыутды барабарлайбыз мында x квадрат плюс алты нолдон чоң болушу керек жана беш x дагы нолдон чоң болушу керек эгерде булар нольдон чоң болсо анда бул теңдеме x квадрат минус беш x плюс алты барабар ноль квадраттык теңдемесине келет квадраттык теңдемени виеттин теоремасы менен чыгарсак x биринчи тамыры экиге x экинчи тамыры үчкө барабар x биринчи тамырды ордуна коюп көрсөк экөө тең онго барабар нолдон чоң сандар экинчи тамырды ордуна коюп көрсөк экөө тең он бешке барабар экөө тең оң сандар демек жообу эки жана үч боло алат теңдемени чыгаруунун бул жолу потенцирлөө жолу деп аталат кийинки мисалды карайлы логарифма ноль бүтүн ондон бир негизи боюнча x квадрат кошуу төрт ик минус жыйырма барабар ноль теңдемеси бул теңдемени чыгарыш үчүн нольду ноль бүтүн ондон бир негизи боюнча логарифм ноль бүтүн ондон бир негизи боюнча бир деп жазып алабыз ордуна койсок негиздери бирдей болгондуктан логарифм астындагы туюнтмаларды барабарлайбыз x квадрат плюс төрт x минус жыйырма барабар бирге бул теңдеме к квадрат плюс төрт икс минус жыйырма бир барабар ноль деген квадраттык теңдемеге келет Бұл дағы Веттің теоремасы ойынша x бірінші тамыр минус 7, 2-ші тамыр 3 көп аралар. Логарифм асында ату бұл манилердегі манисын тек шеріп көріңіз. x бірінші тамыр үшін баралар бірге 10 сан, x екінші тамыр үшін баралар бірге 10 сан, демек жоуы минус 7 жана 3 бол алады. Кейін кемес алды қарайлы. Тенгемені чығарғыла. логарифм беш негизи боюнча икстин квадраты плюс беш көбөйтүлгөн логарифма беш негизи боюнча икс плюс эки барабар ноль бул теңдемени чыгарыш үчүн биз белгилөө жолун колдонобуз логарифма беш негизи боюнча икс барабар а деп жаңы өзгөрүлмө киргизип алабыз анда берилген теңдеме эки a квадрат плюс беш а плюс эки барабар нольго барабар бул теңдеменин чыгарылышы а 1 2 минус 2, а эки барабар минус экиден бирге барабар кайра белгилөөгө кайрылсак логарифма 5 негизи боюнча x барабар минус экиге логарифма 5 негизи боюнча x барабар минус экиден бирге кти таба турган болсок биринчи учурда ик барабар жыйырма бештен бирге экинчи учурда x барабар квадрат тамыр алдында 5. экөө тең оң сандар болгондуктан жообу жыйырма бештен бир жана бир бөлүнгөн квадрат тамыр алдында беш кийинки мисалды карайлы логарифма он алты негизи боюнча иx плюс логарифма төрт негизи боюнча иx плюс логарифма эки негизи боюнча x барабар жети бул теңдемени карасаңар логарифмалардын негиздери ар башка сандар болот мындай теңдемелерди чыгарыш үчүн бірдей негізге келтіреуіз. Бірінші, екі негіз ойыншы жасақ логарифма екі негіз ойыншы x, бөлінгін логарифма екі негіз ойыншы 16. Қошу, логарифма екі негіз ойыншы x, бөлінгін логарифма екі негіз ойыншы 4. Қошу, логарифма екі негіз ойыншы x, паралар 7. Логарифма екі негіз ойыншы 16 төрткө барабар демек төрттөн бир көбөйтүлгөн логарифма эки негизи боюнча икс логарифма эки негизи боюнча төрт экиге барабар демек экиден бир көбөйтүлгөн логарифма эки негизи боюнча икс кошуу логарифма эки негизи боюнча икс барабар жети логорифма эки негизи боюнча икстарды топтосок төрттөн жети логарифма эки негизи боюнча ик барабар жети эки жагын тең жетиге бөлүп жиберсек логарифма эки негизи боюнча икс барабар төрткө Мұндан x паралар 16 кендеге жағады. 16 ұнғысан болғандықтан тенгеменің жоуы болалады. Кейін кемісі алдығырайлы. x-тің логарифма 3 негіз ойынша x даражасы паралар 81. Мындай тенгемелерді чықарыш үшін логарифмалыу метаттың қолдың ауыз. Башқа тәйтқында 2 жағым тен 3 негіз ойынша логарифмалайыз. Анда логарифма 3 негіз ойынша... X логарифма үч негизи боюнча X даражасы барабар логарифма 3 негіз боюнча 81 бир логарифмасы логарифма 3 негизи боюнча x, көбөйтүлгөн логарифма 3 негіз боюнча x бұл барабар логарифма үч негизи x иктин квадратына а екінші жағы олса, логарифма 3 негизи боюнча 81, бұл бул 4 төрткө ордуларына логарифма үч негизи боюнча x-тің квадраты паравар 4. Мұндан логарифму 3 негізі ойынша x паравар минус 2-ге, жына логарифму 3 негізі ойынша x паравар 2-ге олып. Мұндан x-тарды тауатырған болсақ, x паравар 3-тің минус 2-ті даражасы, бұл паравар 9-дан берге, 2-тің демеден x паравар 3-тің квадраты паравар 9-ті кенде келіп шығады. Бұл өкі өтін 10 сандар болғандықтан жоуы болуылады жообу тогуздан бир жана тогуз теңдемелер системасын чыгаргыла дейт системанын биринчи теңдемеси логарифма эки негизи боюнча x квадрат плюс үч к минус эки минус логарифм эки негизи боюнча y барабар бир үч x минус y барабар эки биринчи теңдемени өзгөртүп түзүп алалы логарифманын касиети боюнча Бұл логарифма 2 негіз 10 x квадрат плюс 3x минус 2 бөлінгі негірек. 2 негіз 10 2. Бұл бірдің орнына жаздық. Анда логарифма астындағы тұйынтмалары барауар болғындықтан x квадрат плюс 3x минус 2 бөлінгі негірек барауар 2-ге. Екінші тенгемеден 3x минус 2 барауар 2 тенгемесінен 2-ді тұйындыру -те алалы. Y, 2 барауар 3x минус 2-ге. Бұл екі теңдемені қайра системаға алсақ, y-тің орнына қойсақ, бұл теңдеме x барабар емес 3-тен 2 болса, x квадрат плюс 3x минус 2 барабар 2-ге 3x минус 2-ге олады. Бұл теңдемеден x квадрат минус 3x плюс 2 барабар 0 екен не олауыз. Мұндан x перінші тамыр барабар 1-ге, x екінші тамыр барабар 2-ге. Әлеме тиешелүү игриктин маанилерин таба турган болсок x биринчиси барабар бир болгондо y биринчи барабар бирге барабар болот экен x экинчиси барабар экиге болгондо y экинчиси барабар төрткө болот экен логарифма астындагы тоюнтмалар бул маанилерде оң болгондуктан жообу бир 1, 1 жана эки төрт деген түгөй сандар болот экен эми біз логарифмалық барабарсыздыктарды қарап көрөлү Логарифмалық деп логарифма а негізі боюнча Fx, чоң логарифма а негізі боюнча Gx түріндегі түрүндөгү айтауыз. айтабыз мында а берге барабар болбогон оң сан барабарсыздык белгиси кечіне же барабар чоң чоң же барабар болушу мүмкін жогорудагыдай эле логарифм астындагы туюнтмалар ф кс нолдон чоң болушу керек жана ж икс нолдон чоң болушу керек анда логарифма а негизи боюнча ф кс чоң логарифм а негизи боюнча ж кс барабарсыздыгын төмөндөгүдөй өзгөртүп алсак логарифм а негизи боюнча f к минус логарифма a негизи боюнча ж x нолдон чоң десек логарифманын касиетинин негизинде бул логарифм а негизи боюнча ф икс бөлүнгөн ж кс нолдон чоң болуп калат эгерде биз ф икс бөлүнгөн ж иксти т деп алсак логарифма а негизи боюнча т нолдон чоң болот бул барабарсыздыкты чиймеден карап көрсөк а бирден чоң болгон учурду жана а ноль менен бирдин арасында болгон учурду бөлүп карайбыз биринчи учурда логарифма а негизи боюнча т нолдон чоң болгон учур бул тнын бирден чоң болгон учуруна туура келет экен демек ф икс бөлүнгөн ж икс бирден чоң болушу керек экен башкача айтканда мындан f икс чоң ж кс экендиги келип чыгат экинчи учурда логарифм а негизи боюнча т нолдон чоң болгон учуру ноль менен бирдин арасына туура келет экен анда ф к бөлүнгөн ж ик нолдон чоң жана бирден кичине болсо ф ик кичине ж ик болуп калат экен демек Егер де fx 0-дан чоң, жена gx 0-дан чоң болсо, анда a 1-ден чоң болғынды, логарифма a негізі ойнче fx чоң, логарифма a негізі ойнче gx логарифмалық бараварсыздығы, fx чоң gx бараварсыздығына тен күчті олын. Әлеме, a 0-менен 1-ден арасында болгондо логарифма a негізі ойнче fx чоң, логарифма a негізі ойнче gx логарифмалық бараварсыздығы, fx икс кичине параварсыздығына барабарсыздыгына тең күчтүү болот логарифмалык барабарсыздыктарды чыгаруу үчүн логарифм а негизи боюнча fx чоң логарифм а негизи боюнча gx болса, болсо а бирден чоң болгон учурда ал төмөнкү барабарсыздыктардын системасынын чыгарылышына тең күчтүү болот fx чоң 0 GX чоң 0 жана FX чоң a 0 менен 1-ден арасында жатқан уақытта f 0-дан чоң, gx 0-дан чоң, жана fx x кичине g x параларсыздардын системасынын чыгарылышына тең күчтө болот экен. Мисал карап көрөлү. Логарифма 3 негіз боюнча 2x 4 чоң, логарифма 3 негизи боюнча 14 x барабарсыздыгы b логарифма 3 1 негизи боюнча 2x 4 чоң логарифма үчтөн бир негизи боюнча он төрт минус икс барабарсыздыгы бул барабарсыздыктарды чыгарыш үчүн биринчи барабарсыздык а бирден чоң болгон учурга туура келип атат башкача айтканда а барабар үчкө демек эки икс минус төрт нолдон чоң он төрт минус ик нолдон чоң жана эки ик минус төрт чоң он төрт минус ик деп жазып алабыз бул барабарсыздыктардын системасын чыгарсак системанын чыгарылышы катары алтыдан төрткө чейинки сандар керек екен. Ал эми Б-сын чыгаруу үчүн Б-сында А 3/1 бул 0дон чоң бирден кичине сан. Анда 2x 4 0дон чоң, 14 x 0дон чоң және 2x 4 кичине 14 x барабарстарынын системасына туура келет экен. Анда бұл системанын чыгарылышы 2ден 6га чейинки сандар болады экен. демек жообу кс тиешелүү алтыдан он төрткө чейинки сандар бсы икс тиешелүү экиден алтыга чейинки сандар кийинки мисалды карап көрөлү барабарсыздыкты чыгаргыла логарифма сегиз негизи боюнча x квадрат минус жети ик чоң бир бирди биз логарифм сегиз негизи боюнча сегиз деп жазып алабыз ордуна койсок а барабар сегизге биринчи учурга туура келет демек x квадрат минус 7x 0-дан чоң 0 дан чоң болгондуктан аны жазбайбыз x квадрат минус жети икс чоң 8, чоң байыз, x, 8 деп жазып алабыз бул барабарсыздыктын чыгарылышы x тешелі минус де минус бирге чейин жана 8-ден плюс чексизге чейинки сандар болот экен кийинки мисалды карап көрөлү барабарсыздыкты чыгаргыла ондук логарифм X 10 ондук логарифм 45 x кичине эки логарифм чыгаруу үчүн барабардыктын оң жагын жана сол жагын өз өзүнчө потенцирлеп ордуна койсок ондук логарифм кырк беш икс минус ик квадрат кичине ондук логарифм эки жүзгө ээ болот экенбиз бул барабарсыздыкты а барабар он болгондуктан биринчи учур боюнча чыгарабыз бул барабарсыздын чыгарылышы нолдон бешке чейинки жана кырктан кырк бешке чейинки сандар болот экен логарифмалык теңдемелерди чыгаруу алгоритмин биз логарифмалык теңдемелерди кантип чыгардык карайлы теңдеменин эки жагын тең бирдей негиздеги логарифмага келтирүү керек биринчиден экинчиден теңдемени потенцирлеп ф x барабар ж x теңдемесин чыгарабыз алынган тамырлар үчүн ф x нолдон чоң жана ж x нолдон чоң шартын Егер эгерде бұл шартты аттандырған тамырлар болса, ал берілген теңдеменин тамыры боло Бұл Бұл шартты аттандырбаған тамырлар берілген теңдеменин тамыры боло албайт Логарифмалық бараварсыздарды чығару алгоритмін қарайлы. негіздерін негіздерін бараварлы логарифманын негізе анын бірден чоң жана бірден кичине экендигин анықты анан алынған, барабарсыздар системасын чыгарабыз логарифмалык теңдемелерди чыгаруу ыкмаларын карап көрөлү логарифманын аныктамасынын негизинде чыгаруу буга логарифм үч негизи боюнча эки икс плюс бир барабар эки жана логарифм үч негизи боюнча ик квадрат минус он бир плюс жыйырма жети барабар эки теңдемелердин чыгарылыштары мисалы боло алат экинчи функционалдык графиктик буга логарифм эки негизи боюнча x барабар үч минус x теңдемесинин чыгарылышы мисал боло алат Патенцирле оқмасы Бұға логарифма 3шніге зончи x квадрат плюс 6 барлар логарифма 3нігі звонча 5x жана логарифма 011 негі чи x квадрат плюс 4x минус 20 барларды бар. 0 теңдемелерін шығалыштары месал болаалады 3інчү логарифманыірдей негізге келтіру. Ларифма 16 негі зончи X, қошу 4 төрт негі зон X, қошу логарифмакінігі зончи X паралар же тең месін месаллында. 5 жаңы өз көрмөні кергізі ұқымасы. Бұға 2 логарифма 5 негізі ұйынша x-тің квадраты плюс 5, көбетілген логарифма 5 негізі ұйынша x плюс 2, барабар 0. Алтыншы логарифмалы ұқымасы. Бұға x-тің логарифма 3 негізі ұйынша x, барабар 81 тендемесе месал болады. Емесе біз үшін мен сауақ ұстай ақтайбыз. окуу китептериңердеги колмогоровдун китеби боюнча параграф он отуз тогузунчу пункттан номер беш жүз он экиден беш жүз отузга чейинки мисалдарды эгерде иманалиевдин китеби менен окуган болсоңор параграф сегиз номер элүү жана элүү тогузунчу номерлердеги эсептерди өз алдыңарча чыгарууну суранам көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат саламатта калгыла